Каждая организация здравоохранения даст статистический сервер, который общую информацию системы выливает в центр электронного здравоохранения. Туда, с этого центра, с каждой организации здравоохранения будет информация заполняться и обновляться каждый час. Бишкек шаарында эпидемиологиялык абал курч болуп турат. Мындай жагдайда шаардыктар ахалачандардын жардамына муктаж болууда. Аймактардан, Россиядан Бишкектик кесиптештерине жардам берүү үчүн медицина кызматкерлери келүүдө. Алар өлкөгө абадай зарыл болуп турган учурда эмгек өргөдөгү мед кызматкерлер ишке чыгып күнү-түнү нөөмөттө туруп, бейтаптарды кабыл алып жаткан кесиптештерине жардам берүүгө тийиш, деди Кубатбек Боронов. Отпуск без содержания болобу, отпуск с содержанием болобу. Вот мобилизуйте это ошонун бардыгын. Бизде чрезвычайная ситуация сейчас. Эпидемия жүрүп атат, айландайындар. Какой отпуск? Анан биз Баткенден чакырып атабыз. Уят керек да кичине. Россиядан келип атышат мына. Добровольно. Уялса ошол отпускада жүргөндөр чыкпайбы ушуну? Көрүп туруп кантип отурат ошол отпускада? Жарандарды ооруканага тез жардам унаасы менен гана эмес, бейтаптын жакындары менчик машинасы менен да алып келүүдө. Аларга орун жок болуп калган учурлар дагы кездешип жатат. Ошондуктан бейтаптарды кабыл алууда келебеттерди бөлүштүрүүдө эсепти так жүргүзүү шарт. Ал үчүн координациялык иш жолго салынууга тийиш. Ошондо гана медициналык жардам алууга келген жаранды орун жок деп артка кетирбестен бош керебет бар ооруканага жөнөтүлөт. Койко местолор боюнча атайын специалист отуруп, ошол жерде кирген чыккан канча больной поступил, канча места турат, обновлять это утро турган болуш керек. Учурда көп адамдар компьютердик томография жасатышы керек болуп жатат. Бишкекте 8 жерде жасайт. Бул кызматтардын басына мониторинг жүргүзүп, суроо талап жогору болуп жатканда, жеке менчик клиникалар тейлөө басын жогорулатпоосуна көзөмөл кылуу тапшырмасы берилди. Премьердин тапшырмасынын негизинде Ордо каладагы ооруканаларга бирден өкмөт мүчөсү бекитилди. Алар эми орундарды даярдоодон баштап, дары-дармек менен камсыз кылуу жагына чейин жоопту. Ошол больницадагы койко местолорду даярдоо, койко местолордун жарагы туура колдонуштан бери ошол өкмөт бүчөсүнөн да сурайбыз. Региондор өзүңөр дагы ошол жердеги мамлекеттик кызматтагыларды ушу окшотуп областтарда, шаарларда байласаңар болот. Эскерте кетсек, кычкылтек концентранттары улам алынып келинүүдө. Ошол медициналык жабдуулардын бардыгы аймактар боюнча да бөлүштүрүлүшү кажет, деп белгиледи Кубатбек Боронов. Премьер-министр медициналык тез жардам кызматынын ишин күчөтүүнү, ошондой эле күндүзгү стационарларды бардык зарыл нерселер менен максималдуу түрдө камсыздоону тапшырды. Абдумалик Базарбаев, Элиман Акбаев, Ош ТВ.